Күчтүү регион – күчтүү Кыргызстан. Биз жаш адистерди регионго көбүрөөк тартышыбыз керек. Аны биз мектептен, университеттен башташыбыз керек. Ошондуктан өткөндө төрагабыз Чыныбай Акунович, Иса Шешенкулович, лидер фракции, баарыбыз, 38 депутат, биз педагогикалык адистикте окуп аткан студенттердин стипендиясын эки эсе көтөрүү боюнча өкмөт башчыга сунуш бергенбиз. Ал жерде бүткөндөн кийин студенттер өкмөт бизге кам көрүп атат деп, мындай келечекке ишенип окуш керек. Аларды биз чек аралаш аймактарга, региондорго жөнөтүшүбүз керек. Билим берүү системасы күчтүү болсо, аймактар күчтүү болсо, бул биздин келечегибизге дагы жакшы болот. Бул биздин шайлоо алдындагы дагы бирден бир убадабыз болгон. Ошого, Сооронбай Шарипович, мына Гүлмира Каримовна, сиз дагы жакшы билесиз, Эльвира Кубанычбековна, өкмөт мүчөлөрдүн баары эле макул. Негизичи көп акча керек эмес, 30 миллионго жетпейт. Сооронбай Шарипович, ушуга бир микрофонго айтып койсоңуз. Макулбуз, макул. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат. Экинчиден, Адылбек Алаевич, жазып алдыңыз да?